Мурза Гапаров, аялдардын деңизи. Жолон Мамытовтан арбагын арнаймын. Она пришла залить водой мой огонь, когда мой прах развеялся по ветру. Ахмат Мирза Ниязи. Саратандын айлуу түнүндө аягы суюк аялдардын аралынан 6 аял качып чыгышты. Алтоо бир кайыкка тыгылып отурушуп, шашып-бушуп, жан талпезге түшүп, деңиздин алыскы жээгин көздөй сүзүп жөнөштү. Арадан жарым саат өтүп өтпөй, алтыларынан жыныс оорусу менен ууруган аялдардын аралы көрүндү. Кийин жин тийген аялдардын аралын жандап өтүштү. Колгуна оорусу менен күн кечирген аялдардын аралын, кылмыш кылып кесилген аялдардын аралын аралап, артка калтырышты. Аралдар азыр тып-тынч. Баскан турган адам көрүнбөйт. Иттери үрбөйт. Карарган жыгач тамдардын шамы эчак өчкөн. Бирок алардын айга чагылышкан терезелеринин артынан чаштары чачылган эрксиз катындар кайыктагы качкындарга көз күйүп, аларды үнсөзсүз узата карап турушкансыйт. Түн ортосу ооганда кайык жээкке келип жетти. Арып чарчаган аялдар араңдан басып, кургак жерге чыгышып, бетин ак туз баскан калың кумга бойлорун ташташты. Алар көпкө чейин энтиге дем алып, кеп сөзгө келбей солуп жатышты. Акырында узактан угулган сиренанын үнү булардын эмели эс алып келаткан жүрөктөрүн уйгу-туйгу туйлатып, мылтыктын үнүн уккан эликтердей ордуларынан чап-чап тургуздурду. Аялдар дароо бири-бирин арадан бери өпкүлөп, «Кош, кош» деген кыска сөздөр менен коштошуп, алты жакка бет алып жөнөп беришти. Ар кимисинин алды жагында ай астында мелтиреген бейтааныш бетпак чөл жатты. 6 аялдын 6-чысы негедир дагы көпкө дейре деңизди бойлой жүрүп отурду. Анан асманды бир карап алды да, чукул бурулуп, деңизге далысын салып андан акырындап арылай баштады. Ал саманчынын жолуна түштү. Кум жумшак, калың, бассаң басыгың арбыбайт. Бат эле аялдын кроссовкасына кум толуп чыкты. Аял кроссовкасын чечип, колуна кармап алды. Кудай чалкап, кумдан күндүзгү аптаптын табы али кайтпаптыр. Бутуна бир жакшына жагып, жаны чыркап баратты. Бир маалда чөлдүн бетинде чөккөн төөлөргө окшогон бир нече карарган дөңсөө көрүндү. Дөңсөөлөр ар кайсы жерде чачылып атат. Бирок аял жакындаган сайын алар дөңсөө эмейле кадимки сууда сүзгөн кемелер болуп чыга келишти. Антке менен аял буга анча деле таңыркаган жери жок. Кайра кемелерди кайдыгер аралап барып, акырында бирөөнө куду өз үйүнө киргендей кирип кетти. Бул кеме калгандары кандай болсо, ошондой көкүрөгүнө чейин кумга батып, терезе эшиктери талкаланып, жайкы аптапка какталып, кышкы ызгаарда тоңуп, темиринин сыры көчүп, жыгачынын өңү өчүп, түлөгөн нардай болуп калган. Каалаганда жана каалаганча соккон катуу шамалдар анын жыртык тешигинен жулунуп кирип, жулунуп чыгып, ичине деңиздин тузун, чөлдүн кумун бир карыш кылып үйүп таштаган. Ошондуктан аялдын аягы эшик менен төрдүн айырмасын анча сезген жок. Аял абайлай басып, ары берисин аңдаштыра карап барып, акыркы бөлмөлөрдүн бирине токтоду. Токтоор замат ийнине илген жүк сумкасын жерге таштады. Сумканын талп эткен добушунан улам эшиктердин биринен чайып кеткен ачуу үн чыкты. Аял айкырып алды. Караса кандайдыр бир жаныбар карарып качып баратыптыр. Карышкыр же түлкү деп чечти аял. Ошол эле учурда кеменин ичинде каршы терши учкан канаттардын шоокуму угулду. Жаркынатпы же парандабы? Аял ажырата алган жок. Ал үшкүргөн бойдон турган жерине отура кетти. Отуруп, аркасын тыныке дубалга такап, айнеги жок терезеден айдын чөлдү телмире тиктегенче бүткөн бою талыкшып, жанын жер тартып баратканын сезди. Туш-туштан ичкериге жарык кирип, бурч-бурчка көлөкө түшүп турду. Андыктан аялдын бир жагы ак, бир жагы кара. Аялдын жүзү сулуу, ал абдан жаш эле. 18ге да тол элек чагы. Кыздык наркы кеткен менен
Кыз курагы өтө элек. Ошондуктан кыз десе да жарашат. Кокусунан кыз кыйкырып жиберди. Көздөрү чакчайып, туруш турмуш менен катып калды. Өлдүм деди ал. Бул куугун. Көрсө маңдай тараптан кумду шилей басып, жалгыз караган келатыптыр. Же качкын катындардын бири бекен деген ойда кетти буга. Бирок тиги неме эркек болуп чыкты. Аркасына асынган баштыгы бардай. Мүмкүн бу дагы мага окшогон эле шортуу жолоочудур, дей баштады эми кыз өзүнө өзү сооротуп. Аңгыча эркек бул отурган кемеге жакындап келип калды. Бат эле кеменин ичинде анын шарпасы угулуп, узакта узун бойлуу сүлөкөтү көрүндү. Эркек эч жакка бурулбастан түз эле кыз тарапка жүрүп берди. Кыз булт этип көлөкө бурчка боюн урду. Көлөкө менен көлөкөгө айланды. Кудай чалгап, эркек буга жетпей кошуна каютага токтоду. Ашыкпай жонундагы жүк калтасына колун сунду. Анысын жерге коюп койбой жатып, оозун чечип кирди. Чечип, ичинен узун жип сууруп чыкты. Кийин негедир өзүнүн төбөсү тиер тийбес болуп турган шыпка иришип кетти. Бир баста шыптан сыйыртмак салаңдап калды. Кой, бул асылганы жатат, деп кабатырланды кыз. Бирок жолоочу муунганын ордуна жерге оор отуруп, башын ачык терезенин кырына жүлөп, арып чарчаган акыбалга келди. Кыз эми гана анын жүзүн даана көрдү. Көрүп жүрөгү түштү. Эркектин сүйрүү башында чач, бийик кашында каш, бакырайган чуңкур көздөрүндө кирпик, куюлган узун мурдунун астында мурун, аттын жаагындай болгон жаактарында сакал деген жок болуп чыкты. Башы баш эмей эле Жапон театрынын аппак маскасындай көрүндү. Жашы 40ка барып калгансыйды. Кыз не кыларын билбей дүйнөсү куруду. Качайын десе тигинин көзүнө урунат, кааласа 2 аттап жетип алат. Көлөкөдө көрүнбөй тура беришке көзү көргөнү үрөйүн учурат. Бул адамбы же албарстыбы? Акылы айран болду кыздын. Бир маалда агарган адамга жан кирди. Калтасын дасторкон кылып жайды. Дасторконун бетинде мөмө-чөмө менен бир нече шише кызыл вино жайнай түштү. Эркек шашпай ошолорду жеп ичип кирди. Муну көрүп кыздын шилекейи куюлду, жутунуп алды. Курсагы куп ачканын туйду, а өзүнүн шам-шум эчтемеси жок экенин эстеди. Эмне кыларын билбей эси кетип атканда коркусунан чүчкүрүп жиберди. Анан өз чүчкүрүгүнөн өзү коркуп, кыска кыйкырып да салды. Ошондо аппак адам дагы чочуп кетип, какап-жакап колундагы идиши чайпала берип, ичиндеги ичкилиги куп-куу жүзүнө жабыша төгүлдү. Бети айдын бетине окшоп калды. Бу жерде ким бар? Деп жиндине кыйкырды ал. Кимсиң сен? Мен, деди кыз, калтырап титиреп. Аялго? Деп күңгүрөндү эркек өзүнчө. Чык бери, ким болсоң да. Кыз сүйлөлүп чыга келди. Аппак адам аны аңырая карап алды. Аякта эмне кылдырасың? Жашырынып. Кимден? Сизден. Менденби? Эмне үчүн менден жашырынасың? Коркуп. Түшүнүктүү. Менин кебетемден түндөс эмес күндүзү коркосуң. Жок, мен сизди менин артыман кууп келаткан куугун экен деп ойладым, деп кыз калпчынды аралаштырып жиберди. А сен эмне? Качкынсыңбы? Ооба. Анда деңизден чыккан турбайсыңбы? Эмне экен? Отуруп окат же. Рахмат. Кыз отура калып, дароо дасторконго кол салды. Колуна эмне кирсе апсыгып ашап атты. Кардың катуу ачыптыр, деди эркек аны карап отуруп. Абдан, деп койду кыз мулуңдап. Эркек ичип аткан идишине вино куюп кызга сунду. Эми вино ич. Сиз үчүн, деп коюп кыз ичип кирди. Жаным жыргай түштү. Жаныбардын даамын тартпаганыма жарым жыл болду. Кыз идишти ээсине кайтарды. Дагы канча убагың калды эле? Деп сурады эркек. 2 айым. Анан ошого чыдай албадыңбы? Ал жердин күнүн бирөөгө көргүлүк кылбасын. Аныңды рас. Эрксиздик деген эрксиздик. Мен сенин эркиндикке чыкканың үчүн ичейин.
Аппак адам идишин көтөрдү. Рахмат. Ой, сиз эмнеге менден коркпойсуз? Эмнеге менен бир дастаркондон оокат жеп, бир идиштен ичкилик ичип отурасыз? Мен деген аялдардын деңизинен чыгып келатам дебедимби? Аппак адам мулуюп койду. Кадырың жан болсун карегим. Мен азыр эчтемеден коркпойм. Ошентти да ичип жиберди. Ажайып адам экенсиз. Атыңыз ким аке? Амир. А меники Каухар. Өзүң да Каухардай тунук, Каухардай таза кыз экенсиң. Ой, сиз мени уялтып атасыз. Менде кайсы тазалык калды дейсиз? Эркек жооп кайтарбады буга. Ал үндөбөстөн вино сунду кызга. Кел, дагы ичели. Кыз ыраазылык менен жылмайып койду. Винонун жакшысын ичет экенсиз, деди анан кичине жутуп коюп. 4 жылдан бери ичем. 4 жыл илгери менин бир доктор досум айтты эле. Ушул кызыл вино дартыңа дабаа болот деп. Билбейм, пайдасы тийдиби мунун мага же жокпу. Өлүшүн өлө элекмин, бирок айыкканым да жок. Айыгышка көзүм да жетпей калды. Кечириңиз, ооругуңуз эмне? Аккан. Ой, каяктан жуктуруп жүрөсүз? Ушул эле жерден карагым. Мынау мелтиреп аткан чексиз чөлдө адамзаттын бардык оорусу бар. Абасын жутсаң оору, кумун бассаң оору. Экөө тең унчукушпай калышты. Карасаңыз, деп кыйкырып жиберди кыз кийин. Тетигинде бирөө басып жүрөт. Чын эле, экөөнүн 200 метрдей аралыкта кишинин карааны карарат. Деп койду аппак адам. Ал ушул жерде жашайт. Балыкчылардын кемесинде. Өзү бир кезде ошо кеменин капитаны болчу. Тагдырың куруган бечарам, көрбөйсүңбү? Деңиз тегентип өз жээгин жээрип, алыстагандан алыстап кетип баратат. Анан толкунун жиреген кемелер минтип, белчесинен кумга көмүлүп турушат. Балыксыз калган балыкчылар болсо, бала чакасын жетелеп, эчак эле башка жакка ооп кетишкен. Ушул байкушкана эчтеке менен эсептешпей, журтта эңгиреп жашап келет. Эл көчкөндө көгөрүп көчпөй койгон. Анын ой боюнча деңиздин соолушу убактылуу гана иш. Эртедир кечтир ал толуп ташып кайтып келет. Аке, булардын баарын сиз каяктан билесиз? Амир муңайым жылмайып койду. Карагим, бул жер менин ата журтум. Анда сиз дагы ушул жерде тура турбайсызбы? Жок, мен азыр мен алыстан келатам. Уштапты Каухар эшиктеги адамдын айга карай эки колун сунуп, бир нерселер деп атканын көрүп калды. Кызык, анау киши ай менен сүйлөшүп атат, деди ал таңыркап. Жинди да, деп койду Амир. Жинди? Акылы кирди чыкты. Антпесе жашайбы ушундай жерде? Кап бечара. Чакырсак кантет? Кой, тоскоол болот. Акыркы сөзүнө кыз анча түшүнө бербеди. Эмнеге тоскоол болот? Экөөнүн ээн отурушунабы? Же жеке өзүнөбү? Бирок унчукпады. Амир дагы кыйлага чейин үндөгөн жок. Расын айтканда, капитандын бул акыбалга келишине жалгыз кызынын өлүмү себеп болду, деп баштады анан өзүнөн өзү эле. Деңиздин соолушу, кемесинин жүрбөй калышы, анын акыркы кайгысы. Кызы 7 жашка чыкканда бул адам жесир калган. Андан кийин катын алган жок. Кызын жеке өзү чоңойтты. Анысы абдан эрке, бирок эс акылдуу, сулуу кыз эле раматылык. Экөөбүз бирге өстүк. Бойго жеткенибизде бирге институтты бүтүрдүк. Ал инфакты, мен филфакты. Анан айлыбызга кайтып келип, биротоло баш кошуп алдык. Тоюбузду мына ушул кемеде деңизде тойлодук. 1 жылдан кийин уулдуу болдук. Балабыз майып туулду. Башы кичинекей, колдору узун, буттары кыска. Экөөбүздүн эсибиз оодо ошондо. Эмне үчүн Кудай бизди мынтип жазалаганын билбейбиз. Бирок бара-бара айыбыбыз айкын болду. Өзүбүз оорукчан болуп чыктык. Аккан менен. Аялым андан нары чыдай албады. Бир жолу атасынын балыкчылары менен деңизге чыгып, ошо бойдон кайтып келбей койду. Эмне болгонун эч ким көрбөйт, эч ким билбейт. Атасы баш болуп. Жээкке жетээрде карасак эле жок, дешип жүрдү кыйлага чейин балыкчылардын баарысы.
Кайнатам экөөбүз баланы багып ала албадык. Аны асырап адам кылышка көзүбүз жетпеди. Анын үстүнө кызынын айынан кайнатам акырында акылынан айный баштаган. А менин айлам түгөнүп, баланы шаарга алып барып, нарселер үйүнө өткөрүп таштадым. Өткөн жылы кабар алдым, али тирүү экен, бирок кебете кечпири баягыдай эле. Карап туруп бага зейним кейди. Өзүмдү чексиз күнөөлүү сездим. Амир басылып калды. Кудай-ай, деди Каухар каңгырыгы түтөп. Бул эмне деген турмуш? Кайда барбагын азап менен тозок. Амир үндөгөн жок. Эми экөө тең тунчурап отуруп калышты. Бүгүн керемет түн болуп турат, деп койду Амир анан. Мындай сулуулукту карап туруп өлгүм келбей кетет. Каухар шыптагы сыйыртмакты жалт карады. Аке, өлбөңүз, деди анан кокусунан Амирдин тизесин кучактап. Жан аке, асты өлө көрбөңүз. Өлгөндөн эмне пайда? Өлгөндүн өзүнүн эле шоруда. Андан көрө Кудай берген өмүрдү жакшыбы жаманбы аягына чыга жашаш керек. Шарият дагы айтат го. Өзүнө өзү кол салган кишиге жаназа түшпөйт деп. Анда арам өлөсүзбү? Амир кызга ыраазы болуп, аны эркелетип ийине колун койду. Айланайын акылыңан. Айтканыңдын баары туура, бирок менин күнүм бүтүп калды. Улук сүйлөбөңүз, муну жараткандын өзү гана билет. Амир күлүп жиберди. Сен куду чоң энеңе окшоп сүйлөп атасың. Ой, каяктан билдиңиз булардын баары тайнемдин сөздөрү экенин? Деп кыз кыйла сүйүнө түштү. А мен чын эле тайнемдин тарбиясын алганмын. Кана айтып берчи өзүң жөнүндө, деп калды Амир. Айтсам ушул, атам менен апам жаштайымда эле өлүп калышкан. Тайнем багып өстүрдү мени. Акылдуу аял эле ырматылык. Атынча болчу. Кирели кечке Куран окучу. Кулагымдан бурап туруп мени да жанына отургузуп алчу. Ата канат, бала экенмин да. Анын берген сабактарын акылыма тута албадым. Болбосо ушундай жолго түшөт белем. Ал киши качан кайтыш болду? Мен 14-кө чыкканда. Тайнемдин көзү өткөндөн кийин мен бул ааламда жападан жалгыз калдым. Бирөө менин акыбалымды сурабайт. Эч ким мага жардам бербейт. Өзүмдү өзүм багып, өзүмдү өзүм тарбиялашка туура келди. Адебей айылды таштап шаарга келдим. Шаарда дегенде ар кандай иштерде иштеп жүрдүм. Ашканада идиш жуудум, чач тарачканада чач шыпырдым, почтада почта ташыдым, бала бакчада бала бактым. Бирок баарысына чыдабай бардык жерден кетип аттым. Акырында келип, жашырынып жалапканага кызматка кирдим. Ой, кечирип коюңуз, сосол сүйлөсөм. Бирок биздин кооперативди сот деле, адвокат деле ушинтип атап атышты. Айта бер. Айтарым аз калды. Бир жылча тынч жашадык. Акчаны аябай таптык. Кызматыбыздын кыныгына түшүп, көп кыздын ичинен 4 кыз кылданып чыгып, шаардын четинен 2 кабат келишкен үй сатып алдык. Бирок үйүбүздүн озурун көпкө көрсөтүшпөдү. Бирөө бизди сатып койду. 2 ай жашабай жатып, сырыбыз ашкере болду. Баарыбыз соттолдук. Ар кимибиз ар кандай жаза алып, туш тарапка тыркырадык. Мен аялдар деңизине айдалдым. Андан аркысын өзүңүз көрүп отурасыз. Кыз басылып калды. Ушул учурда булардын үстүнөн реактив самолет учуп өттү. Анын арылдаган үнү басылганда Амир сүйлөдү. Эми эмне кыласың? Өз калаңга кайтып бардың дейли. Анан? Билбейм. Амир кыздын чачынан сылады. Карегим-ай, каңырыгымды түтөттүң. Тирүү болсом, соо жүрсөм жардам бермекмин сага. Бирок Каухар чап жабыштагы. Тирүү калыңыз, аке, соо жүрүңүз. Мага жашашка жардам бериңиз. Уктуңузго, менин эч кимим жок. Мени сүйгөн, мага күйгөн киши керек. Мен дагы бирөөнү сүйгүм келет, бирөөнүн азабын тарткым келет. Ишенсеңиз, көп эркекти көргөн менен бирөөнүн ышкым түшкөн жок. Мени да эч ким сүйө элек. Амир кыздын куулугун түшүндү. Дагы ыраазы болду, бирок мунусунага сездирбеди. Кайра кайрат кылып, токтоолук менен супсаак түрдө мындай деди. Мен 10 мүнөттүн ичинде о дүйнөгө жол тартышым керек. Ой, эмне үчүн 10 мүнөттүн ичинде? 10 минуттан кийин ай батат да күн чыгат. Анда менин Азраил жан алгычым кайтып келип калат. Биз ушинтип убадалашканбыз.
Гаухар кыз айланасын карады. Эмне, азыр ал ушул жерде күтүп атат. Кыз Азреилди Азилге айлантты. Эчтеке эмес, күтө турат. Азреил Азилди түшүнбөйт карагым. Гаухар ага карабай оюн тамаша түрүндө муңкана ырдап кирди. Эй, ээн чөлдө сен жүрсөң мен көрөйүн, эрниңден эркелеп мен өбөйүн. Эгер сага жан алгыч жан деп келсе, кылыч берип карап тур, хадебин мен берейин. Амир өндөбөй эңилип, кыздын жүзүн эки чоң алаканы менен кыса кармап, анын наристе эриндеринен узакка өбүп алды. Ушунда кыздын бүт денеси дүркүрөп кетти, ыманы ушты. Эркектин эриндери менен колдору өлүк адамдыкындай муздак болуп чыкты. Ал аргасыздан артына аз-маз кетенчиктеп алды. Ал эми гана алдындагы адамдын акыркы айткандарында чындык бар экенин тойду. Андыктан андан бетер анын аман калышы үчүн алып урушту. Азга болсо да өмүрүн узартканга күйүп бышты. Аке, тартынбаңыз. Анын үстүнө айттым го. Аралдарда жашасам да оорукчан аялдардан эмесмин. Анан дагы мен жашмын. Жанашсак жаштыгым өтөт сизге. Амир анын сөзүнүн аягына чыгартпай ордунан турду. Анан кызды тургузду. Азыр эшикке чыгасың, деди ал эчтекеге этибар бербегенсип. Анау кемелерди аралап өтөсүң. Анан аялдардын деңизи биротоло бүтөт. Андан соң эски темир жолго кескелесиң. Мына ошол жолго түшүп алып, кете берсең, акыры чоң станцияга туш келесиң. Ошол жерден каалаган поезыңа отуруп, каалаган калааңа жөнөп кетесиң. Гаухардын амалы куруду. Ал сумкасынын ийнине ийилди да, акырын Амирдин акырегинен жыттап алды. Өпкөнгө да аган жок. Кош бол, Гаухарым, деди Амир. Анан кызды сылык түрдө эшик жакка түртүп койду. Мени эстесеңиз, мен сизди эстейм, деди кыз кылчайып. Мени чакырсаңыз, мен сизге жооп берем. Кийин шыпылдап басып кемеден чыгып кетти. Эшикте эч жакка карабастан Амирдин айткан жолуна түштү. Кемелер артта калды. Деңиздин эски жээгинин чегине чыкты. Чөп баскан, дат баскан таштанды темир жол башталды. Мына так ушул жерге келгенде кыз арт жагынан «Гаухар!» деген кыйкырык укту. Ошондо ал кантип кайтканын, кантип кемеге учуп жеткенин жакшы сезбейт. Келсе шыптагы сыйыртмак салаңдап турат, астындагы жайылда соркун жайылып атат, а булардын эси жок. Амирдин асылбаганына сүйүнгөн кыз аны эми астейдил издеп кирди. «Аке, аке!» деп чакырып атты ал кеменин ичинде жарканаттай каршы терши чуркап. Амир кемеде табылбады. Гаухар эшикке атырылып чыкты. Ары бери жүгүрдү, эч жерде көрүнбөйт. Кыздын акылы айран болду. Ушунча кыска убакыттын ичинде Амир кемеден кеткенге үлгүрбөйт эле деп ойлоду ал. Кокусунан кошуна кеменин жанында эртең мененки күрүң бараңда эрбеңдеп жүргөн кишини көрүп калды. Көрүп, дароо анын алдына жетип барды. Бирок ал Амир эмес, Амир айткан капитан болуп чыкты. Капитан 60 ашкан, Амирге окшоп, анында чач, каш, сакал, мурду жок, тиши такыр түшкөн киши экен. Бою пас, азык оокаттын жетештигинен жапа чеккен жүзү капкара болуп куурап калыптыр. Ал Гаухарды көрүп, кабагым кашым деп койгон жок. Бир бопбоз тортун чатышын чече албай атыптыр. Келгенди көрөр замат анын аптыга айткан саламына алек алмак турсун. «Кармашып койчу, бай болгур», деп жиндене кыйкырды. Кыз кармашаарын кармашты да, ошо замат «Абаке, ушул ортодо адам көрбөдүңүзбү?» деп сурап калды. «Адам? Кандай адам?» деп шаңкылдады чал. Бечаранын кулагы оор көрүнөт. «Аппак адам», деди Гаухар. «Ал экөөбүз азыр эле ажырашканбыз. Мен кеткенде тетиги кемеде калган. Буюм кечеси дале ошол жерде турат». «А виносунан калдыбы? Мөмөчөмөсүнөн аштыбы?» деп сураса болобу балыкчы кокусунан кандайдыр кубаныч менен. Анан жооп албай туруп алдастап чуркап жөнөдү. Гаухар артынан келсе, жерде жаткан мөмөчөмөнү апсыгып жеп винодон шорулдатып жутуп атыптыр. «Кайран күйөө бала, кайнатасын дагы бир жыргатып кеткен экен», деп мулуңдап койду картаң капитан.
Сиз аны бир жакка кетти деп ойлойсузбу? Деп сурады Каухар анын маңдайына отура берип. Албетте. Анау сыйыртмагына асылды да кетти. Ал эмне дегениңиз, Кокуй? Асылган адам кетчү беле, асылган адам өлөт да. Капитан башын көтөрдү. Ооба, деди ал акылдуу кейпи менен. 2 жыл илгери ал ошенткен. Анан мен аны сыйыртмактан сууруп алып, артыма арта сүйрөп барып, ата-энесинин жанына көмүп койгом. Гөрүстандан кайтып келип жемишин жеп, виносун ичип, сыйыртмагын чечип кеткем. Андан бери Амир анда санда гана, айлуу түндө гана асылганы келет. Антке менен азыр мага өткөндөгү өлүгүн артпайт. Өзгелип өзү кетет. Мен мынтип кешигин жеп гана кала берем. Каухардын сүйлөр көбүнө ыйларга ыйы чыкпай калды. Ал көпкө чейин нес болуп, бирге кешигинин жеген ичкенин бейкапар карап тура берди. Демек, мен арбак менен арбашкан экенмин да бу түнү, деди акырында. Ананча, деп койду капитан, винодон рахаттана жутуп. Уштапта алардын үстүнөн дагы реактив самолет учуп өтүп калды. Анын ачуу үнүн угуп, капитан негедир ордунан чап-чап турду, үрөйү ушту. Келишти, деп кыйкырды кийин. Ошол бойдон кемени бойлой чуркады. Эмне болуп кетти буга деген күдөмүк ой менен Каухар ээрчип эшикке чыкты. Чыкса, тигил адам айланасын аңырая карап, ары-бери басып туруптур. Эмне болду сизге, ава? Деп сурады кыз жанына келип. Айланайын, анау учкучтарыңа айтчы, кемелерди кескилебесин, деп жалынып кирди кокусунан капитан аянычтуу акыбалда. Кемелер керек да калкка. Эртең эле деңиз ташкындап, эски жээгине кирип келет. Анан балыкчылар бала чакабыз менен ага түшүп барып балыкка чыгабыз. Эмне, кемелерди кесебиз дештиби сизге? Деп сурады кыз акырын. Ой, өткөн жумада бир вертолет киши келип, капитан, эми кемелериңди кескилеп ташып кетебиз. Андан көрө азыртадан жыл берден дешпедиби, үйүн күйгүрлөр. Ава, анда алар өкмөттүн адамдары турбайбы? Деди кыз. Өкмөт деген экөөбүзгө окшогон шортуулар менен эсептешпейт. Андан көрө сиз алардын акылын угуңуз. Барыңыз барар жагыңызга. Менин мынау деңизден башка барар жерим жок. Каухардын кайрадан кабыргасы кайышты. Кыйлыга чейин тигил кишине үнсөзсүз карап туруп, кийин ага мындай деген сунуш кылды. Ава, анда мени менен жүрбөйсүзбү? Менин ата журтум алыста. Үйүм анын жаңы Борбор шаарында. Эмне кылам аякта? Деп таңыркай сурады капитан. Сиз мага ата болосуз, мен сизге кыз болом. Экөөбүз бирге чүңкүлдөшүп оокат кылабыз. Капитан ойлоно түштү. Кыз аны күтүп турду. Ой, деп балыкчы анан бирдемени эстей коюп, кемелерди кесип кетишпейби анда? Кой, кагылайын. Капитан чукул бурулуп кемесине кайра шашып басып кетти. Кыз кыйлыга кыйылып туруп, анан араң ордунан козголду. Бир пастан кийин ал жанаракта жетип кайткан жерине кайра чыкты. Чөп баскан, дат баскан таштанды темир жолго түштү. Артында алсыз ай калды. Алдында чөлдүн тейракы чегинен жаңы күндүн кочкул кызыл жалыны көтөрүлүп келатты.